Birinci turmuşa çıkkanda oşo jakşı kaynenenin koluna tuş kelipmin de men anı bilgin joktun da jakşılığını ушундай эле болот, баары бир үй бүлө деп ойлоп турмун деп көрсө, мен түшкөн жер эле жакшы экен. Ошондо кайненем аябай жакшынакай мындай бир билбегендеримди үйрөтүп, ушундай бир сонун сөздөрдү айтып, мен бат эле неме окуу бөлүмүнүн башчысы болуп калдым мектепте, анан эле директор болуп калдым. Ушундай 6 кызын отургузуп алып, кыздарым мына жеңер жалгыз гана бирөө. Ушунун сөзү закон эми. Ушуну айткан аткарабыз. Кызмат кылабыз азыр ишини бөлүштүрүп алдылар. Сен өкмөттүн ишин кыла бер алдың деп мага вот жаным о менин мындай эркем менин энем бол деп ушунсе мен мунун энеси экенмин деп ушундай бир сыймыктарып сен эч нерсе кылбай үйдө ишимди жакшы аткара бер дейт эле да ушундай анан келсе жегиң келди болду десе тамагын алып келсе мынча жер кале сонун турбай деп кийин карасам башка үйдө да андай көрүнүштөр жок түшкөн жери жарашса кара келин ак болот дей беле ошон үчүн тиги кайненелер биринчи мен азыр да көп жерде айтам да кайненелер келген келинди айрыкча башка региондон мурда эми аз эле келчү деп көлдөн бирин экини эле келип каланча жиңи көлдөн деп бардыбызда айылда эки эле келин бар көлдөн дейт элек да азыр полтора көл талал ар тараптан келип калды биздикилер барбайтпы тияктагылар келбейтпи ошондо кайнене акылдуу кайнене ошо келинди чоочун жерге чоочун региондо келгенде сонун тосуп алыш керек да кел жаным алтырым эт жаным биздин үйгө кандай сонун келин болуп келдиң деп өп мына биздин чарба мына үй менен тааныштырайын келчү экөөбүз бир чайлашалы деп чай мынча ширин карачы сонун чай кылыпсыңар эй жаным десе келин дагы сүйүнүп бир башкача болуп баягы өзүн эркин сезе баштайбы алтыным азыр мен бир жака жөнөп атам сен үйлөрүңдү жыйнап анан түшкө тамакка даярдана бер десе буларга кандай тамак даярдансам экен дейт бул мотивация берилип калды жакшы мамиле куралып калды мен айтам биринчи келген келинди жакшы тосуп ал кучактал алсыңар нечөөсүңөр бешөөбү мен биринчи экинчи үчүнчү төртүнчү сен алтынчысы болдуң эй жаным деп кучактагыла тосуп алгыла дейм да мына ошентип алги келин ошол жерде өзүн сонун эркин сезет значит кыз башка бирөөгө үйгө башка бөлөгө көчүп келген мезгилде келген конок катары ага сый мамилени тутуу зарыл экен да сөзсүз